Урматтуу элим, жерим, Кыргызстаным, силерге кайрылам. Колдооңорго миң мертеден рахмат, рахмат, достор. Ойгонгула, бул биздин келечек, бул деген балдардын келечеги. Эртең балдарга эмне деп жооп бересиңер? Балдарыбыз каякта окуйт? Ушундай билимде окуйбу? Ушундай балдарыбыз да маңкурт болобу? Кыргыз эл, биз маңкурт эл эмеспиз, бизди могу саясатчылар маңкурт кылды. Достор, баарын айтып берейин, силер только мага мени алкаш, наркоман эме дебей, бизди калмактабай туруп тургулачы. Баарыңар бир точкага ургулачы, бир эле точка, мына бир эле точкага уруп туралычы. Мына Канат Хасанов айтып атат, Максат Мамытканов, Аскат Осмонов, дагы жүздөгөн Кыргызстанда блогерлер чыгып айтып атышат, мындай телефонун коюп алып. Урматтуу элим, жерим, биз шордуу эл кылып коюшту бизди деген. Ушул СССР кулаганда эле Акаев келди. Ушу Акаев эчтеке бок билбеген бир академик, бул бир физик келди дагы, келгенде ушу Жумалиев, Муралиев деген, угуп алсаңар, Жумалиев, Муралиевдер, булардын завсклады болду да. Ой, бүт сатышты, бүт ушул коррупцияны. Акаев ушундайынан коррупционный эме түзүп кетти ушул Кыргызстанды. Акаев эле бир беш жолу конституциясын изнасиловал, грубо говорить. Ушул конституцияда биздин укугубуз такыр корголбой келет. Урматтуу достор, силерге бир кайрылып коеюн. Мына ушул, давайте только по коррупции. Азыр Жумалиевдин түбүнө жетелик. Жумалиев, Муралиев, жанакы мен Фейсбук страничкамда карагыла, кимдин сүрөттөрү турат, баарын айтпай эле коеюн. Мисалы, Сарпашев. Сарпашев Жумалиевден эч бир кем калышпаган киши. Бул Сарпашев деген Майрам Акаеванын топ той эме, Жолчубек деп, Тойчубек Касымов деген, Жолчубек деп коет. Ошол эмеге дагы, Чолпонтого эме сала коюп, Жолчубек болуп калган, ошонун күйөө баласы. Анан бул министр болду, эмне гана болгон жок. Мына жана Сарпашев жөнүндө айттым. Бүт паспорттун ичинде кыргыз деген графаны, орус деген улуттук графаны алып салышты, сатканга жеңил экен. Ошонун маалында миңдеген паспорт сатылып кетти деп Инстаграм, Фейсбуктарда жүрдү эле. Ким, эмне болду? Эчтеке болгон жок. Булардын баарын жүздөн үйү бар ушундай миллиардерлер. Сарпашев миллиардер, Шадиев миллиардер, Муралиев миллиардер. Ушулардын баарын талкалайлы, достор, бир бололук, бир бололук, достор. Азыр баарын айтып берем. Мисалы, баягы күнү Райым жөнүндө айтып берейин. Мына Райым дейт. Эмне эле, Сыймык, сен Райымды айтпайсың дейт, эмне эле Райымды айтпайсың дейт. Мен Райымга айтмак турмак эки жолу Волконскийлердин эмесине баргам, митингине барып катышканбыз, балдар болуп, ушул эле балдар болуп катышып келгенбиз барып эки жолу. Мен эмнеге Райымды айтпайсың дейт. Райымды менден жакшы Али Токтокунов айтып атат. Ошо Али Токтокуновго жардам бергиле, ушундай эле эме Райым десеңер. Райымды мен Али Токтокуновдон жакшы билбейм. Билген киши целый Азаттык, Клоп KG эмелер айтат, ошолор айта берсин. Мен эчтеке мындай билем, 700 миллион доллар вывод болгонун билем, ушундай эле билем, силердей эле билем, силердей эле билем. Райым жөнүндө мен мындан бир жарым жыл мурун айткам, личный страничкама карагыла. Райымды токтоткула, достор. Азыр мындай да, мен Райымдын кишиси эмесмин, Бакиевдин кишиси эмесмин, Келдибековдун кишиси эмесмин. Мисалы, мына Келдибеков, силердин оюңарга койсо, Келдибеков символ коррупции. Эгерде ушуну толук жакшы текшерип келсе, наоборот, грамота бергенге туура келип калат, достор. Просто булар жаман киши деп коюшкан, ошон жаман киши болуп калышкан, бүттү. Бул кара пиар кетет. Мен эч кимдин кишиси эмесмин, менин артымда эч ким турбай эле. Менин артымда Чоң Казаттын идеологиясы турат, болгону. Партияда турбайт, кыймылда турбайт, Чоң Казаттын идеологиясы турат. Батырлар, ойгонгула, Чоң Казатка аттангыла, аттангыла, достор. Ратбек Санатбаев жөнүндө айтып берейин. Эмне эле Ратбек деп, бул коррупциянын илдетинен өлгөн бала. Ратбек Санатбаев өзү бронзовый призер, эми көп да. Чемпион мира да болду окшойт по молодежи, бүт баары болду. Бул Ратбек менен бир 5-6 жолу сүйлөшүп, чай ичип, мынтип көп мындай момент болгон да. Ал да спортсмен, мен да спортсмен. Анан бул Ратбек эмне болуп өлдү, айтып берейин. Бул жанакы 2005-жылы революция болот. Революциядан кийин Бермет Акаева бир жумадан кийин учуп келип туруп, миллиардный капиталды ушуга жаздыртып коюптур, Ратбекке. Миллиардный акция бар, тигинин акциясы, мунун акциясы, недвижимое имущество, движимый. Бир жумада эмнеге эмеси жетсе, 1 миллиард долларга чейин эмесин ошол Ратбектерге эметип салган. Может, өзүнө жазганбы, ошол жаздырып салган дейт. Ошол силерди эч ким тийбейт, силер деген Кыргызстандын сүймөнчүлүгүсүңөр деп. Анан кийин ушул Ратбекте миллиардный состояние бар экенин билип, мафия эми ал кезде тигинин мафиясы, мунун мафия көп да, эми мен бирөөнү айта албайм. Ушул муну талашып, акчасын талашып, анан өлтүрүп салышкан аягында Ратбекти. Рысбекке шылтап атышпайбы, ал МОК болуш үчүн, МОК деген болгондо ошондо, Международный олимпийский комитет, ошону талашканда ошондо өлтүрүп салган. Өлтүрбөй, Ратбекти «Пошел вон» деп койсо эле кетип калмак Рысбекчи. Рысбек «Пошел, бар» деп койсо эле кетип калат. Рысбек менен ал кезде эч ким тиреше алчу эмес. Ошол Ратбекке ошондой жаздырып салып, эмнеге айтып атам бул убийствону? Это все из-за коррупции Акаевых Ратбек өлүп атат. Анан могу фейктер жүрөт, айланайын, уялбайсыңарбы, фейктер? Мен бирөөнөн 1 доллар алган эмесмин деп бешинчи жолу кайталап атам. За границага барсам, Кумтөрдө иштечүмүн, бир 10 000 долларга чейин алган күндөр болду айына. Анан ошонун баарын мен дүйнө чогултканды билбейм, могу квартирада турам ушуну мен. Анан бир 50дөй мамлекет көрүп, ошо Кумтөрдүн акчасына көрүп салгам чыгып. Азыр бизнесим да жок, эчтекем жок. Мен үйдө китеп окуп эле отурам. Бир алты жети, 5-6 жыл болду уже, досторум деле билет. Анан өкмөткө айтпайсыңбы дейт. Силер эми биринчи жолу көрүп атат да көбүнчө. Мен өкмөттү мыкка калбайт деп эле келатам. Мыкка калбаган өкмөт. Эми Мухаммед аба, кетсеңиз, маяктан азыр уже технический өкмөт келип, мына Сооронбай Шарипович, сизге деле кайрылабыз. Технический өкмөт келип, профессионал бир 10 бала келсе, оңдоп коет. Кереги жок 56 министерствонун, Жогорку Кеңештин баарын, керек 10 бала оңдоп коет. Татынакай 3 айда оңдоп койгонго мүмкүнчүлүк бар. Прокуратураны ишенсеңер, айтып атам, 3 айда 1 миллиард доллардан нал койдуруп турам. Мен мындай соттошпой эле, моттошпой эле, барып туруп эле, текшерип туруп эле, комиссия түзбөй эле бир 50 олигарх камалмак да. Достор, силер, биз олигарх дракондорго туруп алдык, катуу туруп алдык. Дракон бул миллиардерлер, силер түшүнүп атасыңар. Миллионер деген чепуха. 1000 миллионер чогулса, 999 миллион миллионер чогулса, бир миллиардер болот. Анан, достор, биз деген бир нерсеге келелик, ойду баарын эметелик. Мына канча кишилер айтып атат, карагылачы, эч кимди укпагыла. Мисалы, Асхат Осмонов айтып атат, мына туура замечание. Могу Бир Болгочу, Бир Бол партияга айтып атат, бүт олигархический болуп кетти дейт. Ай, өзүңүз канча премьер министр чогулсам, Чудинов, бүт баары бар да. Эми силердечи Акылбек Жапаров, Мыктыбек Абдылдаев биринчи из вас, биринчи турат. Бүт вождь каравана олигархов первый стоит Мыктыбек Юсупович. Мен аны олигарх дебейм, акчасы деле андай эмес, просто айтам да, ушу уят да. Анан, достор, бир нерсеге келелик. Ушуну ким билсе, Инстаграмга жөнөткүлө, тияка жөнөткүлө, бияка жөнөткүлө, баарына жөнөтүп салгыла. Эл ойгонсоңор, мен до конца айтып берем, оозуңар ачылып эле отуруп калат. Мен эч жака чыкпайм, мени балдар, Асхат Осмонов, бүт баары запретили эчке чыкпай деп, бүт баары запретили, эчке чыкпайм. Мен ушул жерден эле туруп силерди таламар до конца, прокурорский работник катары. Прокуратура деген забота деп которулат. Мен силерге нактап прокуратураны көрсөтүп берейин, иштебей эле. Силер туура түшүнсөңөр, достор, мени чукуп эмне кыласыңар? Мен достатке өскөн баламын, эч жерде эчтеке жеген эмесмин. Мени да ушинтип атып прокуратураны куушкан. Эмне, мурун прокуратура жүргөндө айтпайсың дейт. Мен рядовой болчумун. Аны Байтемир деген олигарх бар, Ибраев Байтемир Карпекович деген, мен жакшы билем. Кандай эле, азыр кандай экенин билем. Ошол олигарх генпрокурорго, олигарх ушул канча бүт генпрокурордун баары бизде олигархтар, ошолорго. Суроо бергиле. Турсункуловдон бөлөгү, ошолорго суроо бергиле баарына, бүт баарына ошолорго суроо бергиле. Бүт ошолор олигархтар. Достор, бөлүшүп койгула, бөлүшүп. Биз деген жаркын жашоодо жашагыңар келеби? Бөлүшүп койгула, достор. Что это вам эме? Анан жанакындай сүйлөгүлө, Аскат Осмоновдой могулар акмак эме деп айткыла. Биринчи Жумалиевди до конца бүтүрөлүк. Азыр Канат Хасанов, Максат Мамытов, Чоң Азат кыймылынын юристтери жазып атат арыз. Ошол жака барып кол койгула. Чоң Азаттын азыр эмесин жазып коем. Могу Ботанический садтан өткөндө эле, могу Горькийде, Белинскийден келген Ботанический садтан өткөндөн кийин бир Мира деген эме турат, Мира деген китайский ресторан. Ошонун артынан Новосибирская 28 беле, ушундай. Ошол жакта, ошол жака баргыла, ээрчип алып баргыла. Биз деген бир турбасак, качан турабыз? Азыр турбасак, качан турабыз? Азыр деген, мисалы, генпрокурордун ордунда болсом, мен бүт баарына флажок коюп коймокмун. Бүт ушу 30 эменин бүт баарына флажок коюп, эч кимисин качырбай, анан баарын камаш керек эле. Баарын камасак, Кытайдын карызынан, бүт Россиянын баарынан бир 4-5 айда эле кутулуп коебуз. Калган акчалардыкын чогултса, экономика дуулдап кетет. Эч кимден сурабай. Бул олигархтарга рахмат деп коебуз, ушунун баарын сактап бергениңерге рахмат, эми бүттү, эл алдык деп коюшубуз керек. Достор, силер деген мындай жамандай бербегиле. Фейсбукка деген бир хернянын баарын чыгарбагылачы, пирожкиңерди коюп, гүлүңөрдү коюп, мынтпей. Азыр деген коррупция менен күрөшчү маал. Баарыңар Чоң Казатка аттангыла. Могу жанакы за эме деп, за поддержку Жумалиева дегендер бар, ошонун баарын өчүргүлө, достор, өчүргүлө баарын. Силер туруп берсеңер, мага Жумалиев канча жолу эмелерин жөнөттү, телефондорун угузуп коем керек болсо. Канча жолу: «Айланайын, сыймык эле тийишпесинчи, болду, мен эчтеке сотко бербейм», — деп. Мен сотко бергиле, бергиле, до конца, до конца калчылдатабыз силерди. Акылбек Жапаров, сиз дагы, ваш очередь. Жумалиевди айттым. Муралиев, ждите нас, Чоң Казатта, ждите, ждите. Шадиев, акмаксың, сволочсуң. 2 миллиард долларын уурдап алып, Кыргызстандан качып кетти. Ушу Шадиевди каргагыла, каргагыла, достор, каргабай бергиле. Судебный решение да бар, бүт баары бар. Анан таможняда Адамкул деген бар, ошону да каргагыла. Ушулар ушунун баарын жешкен ошол Адамкул, Райым миллионду миллион кылган Адамкул, Адамкулду Адамкул кылган Атамбаев. Ушул бүт баары Атамбаев менен Акаев, бул эки балия болгон Кыргызстанда. Бирөө Акаев, бирөө Атамбаев. Атамбаев ушунун баарын өлтүргөн, ушу бүт водителине 7 жыл башкарткан, бүт телохранителдин баары эметкен. Ай, тетиги Атамбаев өлтүргөн. Ну мейли, Атамбаевка тийишпегиле. Азыр эми лежачего не бьют, лежачего не бьют, тийишпегиле. Просто түшүндүрүп койдум силерге. Достор, мен эмне прокурор болуп турганда менден сурабагыла. Мен рядовой болгом, рядовой следователь по особо важным делам. Менде өзүмдө канча иш бар, андан колум бошочу эмес. Силер ушу бүт генеральный прокурордон сурагыла. Бүт мына азыр айттым, эменин түбүнө жетелик. Ушул канча кишинин атасын атасам, ушунун түбүнө жетебиз, кудай буюрса. Достор, давайте, держитесь, не падайте духом, не падайте духом. Мисалы, коррупция үчүн, көрдүңөрбү, Ратбекке окшогон балдар өлүп кетет, көрдүңөрбү? Ошон үчүн биз дагы башыбызды мындай койдук, эртең атып кетсе, таң калбагыла. Ошон үчүн баарыңар тургула. Сотко берем дейт, элди берсин сотко. Баарыбыз туруп өпкөсүн үзөлүк. Анан могу өкмөт тууралуу айтып кетебиз. Өкмөт, өтө шалаак иштеп атасыңар. Мухаммед аба, эми сиз менеджер эмессиз да, мен сизди экөөбүз абдан жакшы билем го. Бошотуңуз ордуңузду. Сооронбай Шариповичти уят кылдыңыз. 3 жылдан бери бир мыкка калган жоксуз. 1 миллион доллар, 10 миллион доллардын инвестициясын алып келе албай койдуңар. Мирзиёев аксакал ошол кезде 250-300 миллиард доллардын инвестициясына кол коюшуп келди. Мирзиёев аксакалга дагы аябай эме, соболезнование айтабыз. Канча киши өлүп кетти, канча киши суусуз калды. Достор, могу кырсыктан кудай сактасын. Айтат, бириккиле, баарыңар бириккиле. Чоң Казат деген идеология, Манас атабыздын түзгөн Чоң Казатына бириккиле. Ушунун баарын ким? Колуңан келсе, WhatsAppтан сжимать этип туруп ыргытып ийгиле, Ютубка чыгаргыла, телевиденияга чыгаргыла, тияка чыгаргыла, бияка чыгаргыла. Давайте, достор.